Ошого азыр мен кеттим, короче. Анан келем дагы. Ассаламу алейкум, кыргыз калкым! Мен дагы бир жолу менде мындай болот. Калайын, калк, айланайын, эл журтум, баарыбыз деген мына ушул жерде чындыкка, тынччылыкка умтулуп келип жатабыз, келдик ушул жерге. Бирок бул жерден мен мынакей азыр «Достук» гостиницасынын астында болуп келдим, Кожомкулдун астында болуп келдим. Ар кандай провокациялар. Эми мен бул жерден бул партияныкы, бул партияныкы деп айтпай эле коеюн, бирок биринен бири кызганып, мына ошол эле жерде баарыңар билесиңер, Мадумаров, Бабанов, баягы атап силерге тиешеси деле жок го дейм. Мындай баарыңар билип турасыңар, бирок ошолор күч колдонуп атат. Азыр данный время провокацияга алдыртып атат. Жаңы эле сталкиваться этип келдик ошондой иштер менен бирине бири. Эмнеге булар легитимдүү болбойт? Бул деген күч колдонуп ала алат, бирок такбир, Аллаху акбар, такбир! Аллаху акбар. Такбир! Аллаху акбар. Калайын, калкым, рахмат, ыраазымын. Баарыңар мэрде жаштар, кичүүңөр, улууңар үшүп, могу жерде чындык үчүн, бийлик нак, анык, эң акыйкат үчүн ушул жерге келип, бирөөңдүн эмчекте балаң бар, бирөөңдүн ачка калган үйдө балаң бар, ушул жерде титиреп, калтырап турасыңар. Эмне үчүн? Бир акыйкат үчүн. Ошо провокация, кечирип койгула, провокацияга алдыртпайлы. Самый главный, күтөлү, азыр келет. Бирок, мне кажется, бүгүн чечилбейт, эртең чечип, до конца чыдайлы. Бир жолу такбир, бир жолу такбир, бир жолу такбир! Машалла.